Ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын катталуучулары, урматтуу мекендештер, амансыздарбы? Көп эле жолу кошо шопту тартып көргөздүк. Метро Волгограддын биринчи выходунан чыккандан кийин оң жактагы чоң зданиянын экинчи этажында көптөгөн кийим дүкөндөр бар, чайканалар, көптөгөн кыргыздардын бизнес кылган метросу деп дагы көп эле жолу тартып көргөзгөнмүн сиздерге, туугандарым. Келип кийинип кетсеңиздер болот. Иштөө убактылары 10дон 10го чейин. Доставкалардан болсо керек. Бүгүн чоң арзандатуу, кудай кааласа, кылдаттык менен көрүңүздөр. Саламатсыздарбы, кандайсыздар? Саламатсызбы, келиңиздер. Бизди көптөгөн мекендештер көрүп атат. Саламатсызбы, кыргыз элим, биздин Кошой шоп магазиндин кардарлары. Биздин реклама берүүбүздүн себеби Кошой шоп аккаунтубуз жабылып кетти. Инстаграмбы? Инстаграмыбыз. Көп балдар сурап келишип атты, таппай калдык силерди деп. Биз аккаунттун жаңыны айтам, белгилеп коесуздар. Жаңы аккаунтка катталасыздар сөзсүз, номерлерге да жазсаңыздар, жооп беребиз. Азыр мен сиздерге арзан болгон товарларын көрсөтөйүн. Могул жерде үстүндөгү кийимдердин баардыгын 50% скидка менен беребиз. Анан бул жерде курткалар дагы бар, 40%дан, 30%дан алсаңыздар болот. Реальныйбы бул айтканыңар? Ооба. Точно? Келишсе, сөзсүз түрдө скидка болот. Мурдакысында могу ботинкаларга 50% арзандатып болгон эле. Ооба, буга чейин размерлери 39дан баштап 46га чейин болсо, 50% кылып бере бергенбиз. Азыр жаңы обувьтар кошулганына байланыштуу 30% менен беребиз. Анан эгерде 43төн 44, 45 боло турган болсо, аларды сөзсүз түрдө 50% менен беребиз. Жакшы. Ооба. Шымдан башталган, оңунан сразу эле. Бул шымдын баасы 3700. Азыр банан шым деп балдар көп алышат. Сразу 40% менен эсептеп келе бериңиздер. Бул жерде 1400дүк шым, расцветкалары бар. 40% менен эсептей бериңиздер сразу, же 50% дей берейин, буларды деле. 40, 50% менен берем, келсеңиздер дагы сүйлөшөбүз. Бул жерде дагы шымдын түрлөрү бар, чоң байкелерге дагы ушундай кара деп жумушка алышат көбү. Анан дагы бул жерде безрукавкалар 2300дүктөр бүт баары. Скидка менен өзүңүздөр эсептей бериңиздер. И бул жакта 2500дүк шымдар, расцветкалар менен бар. 2500дөн 50% менен 1250 болуп калат. Жана дагы ушундай курткалар 2500дөн, 3900дөн, бул жери обманка. Мынакей. Өзгөчө курткаларбы? Ооба. Жана дагы бул куртканын баасы 4200. С капюшоном, без капюшона бул кийсе болот. Капюшонун алынат. Мен муну алып койдум, чтобы вариантка. Жана Adidas куртка 4200, бул дагы 30% менен норма болуп калат. Арзан баада болуп. Жана дагы 2900дөн бул куртка Nike. Бул да капюшону менен, капюшонун да ичкери киргизип койгом. Бул двухсторонний куртка 4200дөн, черный кылып кийсе да болот. Мынакей, бул теди жагы, бул черный болот. Размерлери бар. Анан бул скидкабыз бир жума эле боло турган болуп атат, бирок. Бир жуманын ичинде жетишип калыңыздар. Мынакей, бул да 4200, 30% скидкасы менен алсаңыздар болот. Күз келип силер кымбаттатпай кайра арзандатыпсыңар да. Жакшы, жакшы. Азыр көбүнчө баары бир скидка сурашат экен, ошондуктан. Жана дагы бул жерде двойкаларыбыз дагы бар. Ичи ушундай бамбук шымы менен. Көп балдар манжет кийбейт экен да. Ооба. Манжетин алдырып салсаңыздар болот. Мону эми чебер тикен алдырып салса болот. Бирок бул жакта барбы кыскартчу эжелер? Ооба, бул жакта чеберлерибиз бар. Буларын айттыкпы? Бул баасы 3900дөн. 3900дөн Ооба, бар. бул да 40% скидкасы менен чыгат двойкалар. Бул жерде серый цвети дагы бар. Ушундай. Булар деле ошондой эле баа. 3900, 40% скидкасы менен. Булар 1900дөн, даже 1500гө чейин бере беребиз. Бул полный эле Кыргызстан болуп кетиптир го. Биздикилер ызылдашып. Жаш балдар көп экен биякта. Балдар менен келип да иштешет да. Бул туугандар, айтып коеюн, бул экинчи этажда, салон красоты бар, дары дармек саткан жерлер бар, женский кийим саткан жерлер бар, көп нерсе бар. Электровелик издегендерге дагы электровеликтер бар биякта. Кыскасы, туугандар, оронгондор үчүн дагы кийимдер бар, бар жок бар да, өзүнүн кыргыздардыкы десеңиздер. Анан бул пол Поло, футболка, свитер деп коесуздар. 1600 болсо, буну 1000ге чейин алсаңыздар болот. Пайызын айтпай эле 1000ге чейин беребиз. Мынакей, черный бар жана дагы бул рубашкалар, баягы буга чейинки рекламада да көрсөткөм буларды. Көбү сатылып кетти размерлери, азыр ушулардан бар. Дагы эмнелерди айтасыз? Сумкаларды да көрсөтө. Шымдарчы? Шымбы? Бул жанагы шымдардын запаскаларын бул жака илгем. И моундай Турциянын шымдары дагы бар. Размерлери өзү 2500дөн, скидка менен ушу 1250гө чейин болот. Бул 50% скидкасы менен айтылат шымдар. Кепкалар бар 500дөн. Баалары өзгөрүп кетпейби? Жок. Өзгөрбөйт точно. Видеону кайра кайра көрсөтүп деле. Ушул жерге келип деле көп видео чыгарганда туугандар ошол кымбаттатып берет экен, барсаң башка баа дегендерчи. Андай болбойт негизи, биздикилер түшүнбөй калам. Же эски видеону көрүп, мисалы, бир кыйладан кийин деле көрүп, ошондой кылатпы дейм да. Жок. Болушу мүмкүн ошондой. Биз эми баягы план менен сүйлөшүүлөр болуп, анан жыйынтык чыгарабыз да, скидка кылалы, чакыралы деп сиздерди. Бул футболкалар канча болсо, 50% ала берет. Мисалы, 1600бү, сразу 800гө болот. Бул 800бү, 400гө берилет ошондой. И сумкаларды да айта кетейин. Бул сумкалар өзү 1500, 2700, анан 2500дөн, разный баада. Рюкзактар мынакей, жумушуңуздарга көтөрсөңүздөр болот. Буларды да скидка кылып беребиз. Сааттарчы? Сааттар өзү 2500дөн, буларды ушу 1800гө чейин колго тийиши бере алабыз. Ремендер бар экен, барсеткалар бар экен. Барсеткалар, ооба. Кимге каягы оң болсо, туугандар, ала берсеңиздер болот. Ар бир метродо биздин мекендештер болуп, көп эле жерден кийим дүкөндөрдү, чайканаларды, башка башка нерселерди тартып көргөзүп атабыз. Кудай кааласа, баары жакшы болот. Конкурент көрбөңүздөр бири бириңиздерди. Носкилер бар, патектер бар, бул жакта майкалар бар. Залга кийгенге могу эмне деп коет элек атын, эмне дейт муну? Нарукавник. Колдуку бул. Бут кийимдерди бир мындай байкап кетиңиздер мына. Анан могул жерде обувьтар бар да. Мисалы, бул 45-размер. Мен өзүнүн баасы 2500, 1000ге беребиз. Мына да 1000ге болот, бул да 1000ге болот. Ушундай чоң размер болсо, 1000ге чейин. А баягы 50% деп атпаймынбы, если баягы, мисалы, мынадан үчөө бар, буну мен 50% скидка кылып берем, а бунан башка жок, бир эле штук, ошондуктан бул 1000ге болот. Бул дагы шериктери жок, 1000ге чейин. Анан даже мына үстүндөгүлөрдү дагы 1000ден бере беребиз. Ошондо 75%га чейин скидка болуп кеткен болот. Точно болот бирок? Болот. Мына, туугандар. Мынаны деле, например, Адидас 2500 деп турат өзү, 1000ге беребиз. Бүгүн 1-октябрь күнү тартып атабыз, кудай кааласа. Көрүп туруңуздар, байкап туруңуздар, кудай кааласа, если что, жазасыздар могу жерге. Анан Инстаграмына чындыгында катталып коюңуздар. Буга чейин деле жазышканда айтты, Инстаграмыбыз жабылып кетти, ошону дагы ошол жака адам топтойлук деп сизди чакыртабыз деди. Туугандарым, мен комментарийга ссылкасын коюп койдум, издеп отурбайсыздар, сразу кирип катталып коюңуздар. Же болбосо VPN жандырып, ишиңиздер ийгилик. Толук эле көргөздүк окшойт, а? Бул жаңы келген обувьту да көрсөтө кетейинчи. Мынакей, Найк обувь 3900гө койдук. Туура келсе, скидка кылып берем обувьтарды. Бирок бул размери 41ден жогору болот да. Ошондо 41, 42, ушундай бир размерге чоң размер жүрөт. 50% менен ала берет да. Чоң размерлер менен келген 46га чейин бар. Булар 4200дөн. Мынакей, өтө сонун качествосу. Жаңы келди. Толук эле айттыкпы? Эч нерсе калбады? Ооба. Мына ушундай, туугандар, ишиңиздер ийгилик. Колдон келсе, группадан группага таратып, жакшы жаза кетиңиздер. Тынч амандыкта калыңыздар. Жана бутик издегендер, бутик барбы могу жерлерде, жокпу? Магазин ачат элем, бутиктер барбы деп дагы суроолор болуп калат. Бош бутиктер тапса болобу? Болот, келиш керек. Анан бул жактан көпчүлүк эле баягы ачылгандан жабылган тез болуп атат го. Азыр көбү ачылып атат, бирок могу биздин этажда ачылгандар көп болуп атат. Салон ачып атат, кийим ачып атат. Имиштер эле көбөйүп кетти, туугандар. Имиштер көбөйүп кетти, кудай кааласа, баары жакшы болор. Жабылат деп көптөн бери эле айтылат, бирок туурабы? Ооба. Мына ушундай. Ишиңиздерге ийгилик. Туугандар, анан дагы кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелер болуп, издеп аткандар болгон болсо, ишеничтүү адамдар таппай аткандар болгон болсо, мен сүйүнөган номерлерин коюп коемун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 ай коюп берет, чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип берет. Альфардтар менен кенен кесир барып келесиздер. Номерлерин коюп коеюн ушул жерге, сүйүн кирди чыкты деп.